Салам алейкум, байке. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Кыргыз инспектор. Салам алейкум. Келгиле. Бишкек сканерден чыккан келди. Счетчикти көрсөт, анан отоплениясын көрсөтүп коесузбу? Пожалуйста. Бишкек шаардык электр тармагы ишканасынын инспекторлору Арча Бешик конушунда үймө үй кыдырып, электр энергиясын үнөмдүү пайдалануу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Себеби аба ырайынын суукташына байланыштуу электр кубатын пайдалангандар арбын болот. Мына жерде көмүр жагып турган котел бар. Энергетиктер кечки 6дан 9га чейин жана эртең мененки саат 7ден 10го чейин электр энергиясын көп талап кылган тиричилик техникаларын колдонбоого жана газ, көмүр сыяктуу жылытуунун альтернативдүү булактарына өтүүгө чакырышууда. Көпчүлүк жарандар түшүнүү менен эле кабыл алып жатышты. Плитка жакпаганга аракет кылабыз. Тура аласыз, байке, азыр дефицит болуп атат, ошого байланыштуу электр. Мына Аристон, мынакей. 74 жаштагы Абаскан Ахматбеков жарыкты керектүү учурда гана колдоноорун айтат. Ал эми жылыткычтарды такыр колдонбойт, үйдү жылытууга көмүр керектээрин билдирди. Аракет кылабыз биз үнөмдөгөнгө, Аристонду өчүрөбүз. Биздин контролер такай келип айтып турат бизге: «Ай, үнөмдөгүлө, үнөмдөгүлө», — деп. Түшүндүрүү иштери бир гана жеке турак жайларда эмес, ишкана, тамактануучу жайларда да жүргүзүлүүдө. Адистер жылытуу системаларын көрүп, жарыкты керексиз маалда өчүрүүнү эскертишет. Күндүз светтер өчүп коесузбу? Азыр. Улуттук энергохолдингдин кабарлашкандай, калкты үзгүлтүксүз электр энергиясы жана жылуулук менен камсыздоого болгон аракет жумшалууда. Республика боюнча энергетиктер ГЭСтерде, көмөкчү ордондордо жабдуулардын коопсуз иштешин камсыз кылуу жана авариялык кырдаалдарды болтурбоо үчүн күнү түнү нөөмөттө турушат. Көчөнкү суткада алып кетсек, 64 миллион киловатт саат болду суткасына пайдалануубуз. Эң көп пайдалануубуз бизде 73 миллион киловатт саат болгон, ал 21-жылы. Азыркы суук болгондо, где-то -20га чейин температура түшсө, ошондо 73 миллион киловатт сааттан дагы ашып кетиши мүмкүн болуп жатат да азыркы учурда. Ошон үчүн жанагындай үнөмдүү пайдаланууга чакырат элек. Эң көп электр кубаты борбор калаада керектелет. Мындан улам Бишкек жылуулук электр борборуна аны өндүрүүнү көбөйтүү тапшырмасы берилген. Рахат Жаныбекова, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.